Мындай улуттук форум бүгүн биринчи жолу өткөрүлүп жатат. Ага 500'den ашык адам катышты. Анда санарип боюнча мамлекеттик программалар менен таанышууга мүмкүнчүлүк түзүлүп, өлкөдөгү бардык мамлекеттик мекемелерди, медицина, билим берүү жана жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу тармактарын санарипке өткөзүү зарылдыгы түшүндүрүлдү. Негизги көйгөйлөрдүн бири бул окутуу маселеси, бул ошол мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу, аны менен бирге жалпы жарандардын санариптик көндүмдөрүн өнүктүрүү, азыркы убакытта мына инфраструктурада маселелер бар. Президенттин жарлыгына ылайык азыркы убакытта башкаруу академиянын алкагында атайын санариптик өнүгүү боюнча борбор түзүлгөн. Ошо жылдын аягына чейин 3800 кызматкерлер ошо окуудан өтөт. Андан тышкары дагы ошол жанагы жогорку билим берүү жайларында дагы тиешелүү программалар, окутуу программалары иштелип жатат. Президент бул багытта балага сүйүнчү алуу жөлөк пул чегерүү же болбосо пенсияга чыгууда талап кылынган бардык документтер жокко чыгарылышы керек дейт. Бул процедуралар түндүк системасына өтүү менен ишке ашарын белгиледи. 2016 жылы июнь айында комитет түзгөнбүз. Бирок ошондо убада берген Бакыт Нуржанович 17 жылдын аягына чейин 10 мамлекет кызмат көрсөтүү ишке киргизем деп. 2018 жылдын аягына чейин толук 189 мамлекеттик кызмат көрсөтүү ишке ашат деп убада бергенсиңер. 17-18 мына 3-үнчү жылга кетип атат. 3-үнчү жылга. Ар кандай талаш тарыштын үстүндө мына жүрүп атасыңар. Биз силерден мына конкреттүү жылыстарды күтөбүз. Ошондой эле өлкө башчысы мамлекеттик мекемелердин электрондук кезек күтүү системасына өтпөй жатканын чоң көйгөй деп баалады. Бул жаатта иштин токтоп турганы аткаминерлердин чабалдыгын көрсөтүүдө дейт президент Жээнбеков. Өлкө башчысынын пикиринде бүгүнкү күндө айрыкча медицина тармагына элдин нааразычылыгы күч. Больницага киргенден баштап чыкканга чейин адам фактор ойнойт. Айрыкча больницага барсаң ушул жарандардын ошол жерде турган очередин чечалып айтасыңар эле урматтуу жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү. Губернаторлор, мэрлер, акимдер, айыл өкмөттөр очередь ошол жердеки. Ошону кыйынбы ошол электрондук форум өткөзүп коюш. Айрыкча колдон келип турган нерсени дагы мына глобалдаштырып отурасыңар, ушуну дагы толук ишке ашырбайсыңар. Мындан тышкары президент өткөн аптада тендер чырына байланыштуу камакка алынган 3 аткаминер боюнча да токтолду. Сооронбай Жээнбековдун айтымында паспорт бланктарын жасоо боюнча өткөрүлгөн тендерде коррупцияга жол берилиши мамлекеттин имиджине көлөкө түшүрүп жатат. Паспорт тендерлери үчүн бул дагы экинчи чоң мындай бир талаш тартыш жаратты. Бул эл аралык коопсуздуктагы мына буга абдан катуу көңүл бурду. Азыр эки өлкөнүн бийлиги дагы бул боюнча азыр мына көрүп атасыңар көңүл буруп атат. Бир мамлекеттин элчилиги көңүл буруп атат. Биздин мамлекеттин мындай аброюна дагы мындай кичи сөз тийгизди да. Өлкө башчысы жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө санарип тууралуу маалыматын жогорулатууну тапшырды. Аким, айыл өкмөт жана башка мамлекеттик кызматтагылар санарип тууралуу окуп үйрөнүп, андан соң калк арасында түшүндүрүү жүргүзүү керек. Ошондой эле укук коргоо, прокуратура жана сот системасы да санарипке өтүү боюнча сап башында болууга тийиш деп баса белгиледи. Анткени санариптешүү адамдык факторду жок кылып, коррупцияга бөгөт коет. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС, Ош.